Mandayın emiler var. Majit Mamatov köp жылдан бери Баткен электр тармактары ишканасында айдоочу болуп иштейт. Анын айтымында Баткендеги көпчүлүк айылдар тоолуу аймактарда жайгашкандыктан жолдору татаал. Электр энергиясы өчүп калган жерге жетүү айдоочуну түйшөлтүп келген. Эми Majit Mamatov'tun түйшүктөрү кыйла жеңилдеди. Анткени ал жаңы кызматтык унаанын ачкычын алды. Мурда эми баа союздун буханкаларында, УАЗдарда, УАЗдарда кичине иш кыйын болот да. Eski maşınaların benzinden köp rasvat kılad, yani köp buzulad. Bu da bu canlı maşına eken, bu öte canlı maşına. Külçülüyor manamda kunopka meyen, hiç burayı tırgan demeyen yok. Kondisyoner, peçke, barcağı işte. Brigadinin maşına da bu beka işçileri salolaz, artında daha nemeleri var. Bagajları var, keng. Белгилеп өтсөк, буга чейин министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров өлкөнүн бардык аймактарындагы энергетиктерге 33 дана жаңы техникалардын ачкычын тапшырган. Анын ичинен Баткен электр тармактар ишканасына 3 дана бригадалык автоуна бөлүнүп берилген. Жаңы унаалар Кызыл Кыя шаары жана Кадамжай, Баткен райондорунун энергетиктерине тапшырылды. Акыркы жылдары биздин энергетика системасында чоң өзгөрүүлөр болду деп эсептесек болот да. Мына өзүңүздөр bugün buna köy olgunday bizde bıltırgı yıldan beri atayın teknikalar bıltırgı 7 dana bolsa bu yıldagı buna yıldın başında ile 4 dana atayın teknikalar men kamızdalıp atattı. Кызматтык автоунаалардан сырткары Баткен электр тармактар ишканасына Кыргызстан улуттук электр тармагы ишканасынын өздүк эсебинен административдик имарат, трансформаторларды оңдоочу цех, автоуна коюучу жай жана кызматкерлер үчүн мейманкана ашканасы менен курулууда. Сүлүктү райондук электр тармактарында жаңы имарат куруп бүтөөр алдында турат. Быйылкы жылы ишке беребиз. Анан сырткары биз Баткен электр тармактар ишканасынын административдик зданиясы бүгүнгө чейин болгон эмес, областтык ишкана болуп түзүлгөнү менен, бирок мына азыр быйылкы жылы толук бүтүрүп биздин ишкана жаңы имарат менен камсыз болот. Баткен электр тармактар ишканасы 2022 жылга чейин Ош электронун карамагында болуп, аймактын энергетика тармагында бир топ көйгөйлөр болгон. Өлкө башчысынын тапшырмасы менен 2022 жылдын август айында Ош электронун курамынан чыгып Баткен электр тармактары ишканасы болуп түзүлгөн. Жаңы түзүлгөн мекеменин материалдык техникалык базасы акырындык менен толукталып жаңылануда. Улан Маккамбаев, Адыл Орозалиев, ЛТР, Баткен облусу.